Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Талас областынын тургундары, Талас областы, Манас району, Покровкада Ислам кийимдер дүкөнүнө келдик, туугандар. Бул дүкөн аябай жакшы. Бул жакта жалаң ушу аялдарга хиджаб кийимдер, жоолуктар, замзам суулар, куран китептер, жайнамаздар, баардык нерселер бар. Көбүнчө ушул магазинге келебиз биз. Ушул жактан кийиндирип кетем ушу келинчегимди. Жарашыктуу кийимдер, өтө сапаттуу кийимдер, анан жана дагы арзан да бул жакта. Турецкий кийимдер болгону менен бир арзан. Ошо центрда жайгашкан бул. Бул бетинде ушу магазин, билесиздер. Бизон магазиндер бар, женский. Анан ушунун эле бет маңдайында, туугандар. Жанында жашыл контейнер. Бул жерде шаурма сатат. Шаурманын эле бет маңдайында, жанында да. Бисмилла деп кирейик эми ичине. Мына ичине киргенде, күн ысыкта кирсеңиздер, кондиционер бар, салкын аябай. Анан мына жоолуктар өзүнчө тизилген, жайнамаздар, көйнөктөр бул жерде. Азыркы учурда бул көйнөктөр скидка болуп аткан экен, 70%, мына катарда тургандар. Ошо Курман айтка карата скидка кылыптыр аябай эле. 950 сомдон экен ар бир көйнөктөр. Ушул жерден келип алып кетсеңиздер болот. Анан жоолуктар бар. Бул жерде дагы ушундай сонун узун узун көйнөктөр бар. Оронгон жеңелер болобу, карындаштар болобу, ушул жерге келсеңиздер болот. Анан жайнамаздар бар, калың калың. Ошол үйдө апаларга же өзүңүздөргө, келинчектериңиздерге алып берип койсоңуздар да болот. Отуруп намаз окуганда аябай жумшак. Андан тышкары дагы жоолуктар бар бул жерде. Анан ушундай носкилер, дагы мен билбеген нерселер бар экен эми аялдарга тиешелүү да. Замзам суулар бул жерде, тесмелер, духилер, баардыгы бар да бул жерде. Чакан дорожный жайнамаздар деп коет буну. Ошол чөнтөккө салып коесуздар, анан бирок чоң болуп бир адам батат, кадимкидей эле жайылат. Дубалар бар экен, ушундай китептер. Мындай тесмелер бар экен дагы. Жалаң. Бул скидочный корзинка экен, бул жерде ошол атайын жазып коюптур. Ушунун ичинде тургандар ушул скидкалар экен, жоолуктар ушу бурчта турат. Ошол келиңиздер, туугандар. Мына көйнөктөрдү көрсөңүздөр, бүт мына узун узун көйнөктөр, алыңыздар. Мынтип эле ачып берип коеюн, жыш болуп турган экен бул жерде. Өтө жакшы көйнөктөр бул жерде, ар кандай, ар кимдин вкусуна жараша өңдөрү бар бул жерде. Анан юбкалар бар экен бул жерде, кофталар, сумкалар бар экен, ушундай сонун сонун сумкалар. А бул ушу үйгө себе турган диффьюзер экен, ошол аябай жыты да жакшы бунун. Муну да алсаңыздар болот бул жерден. Ошол, туугандар, көрүп алдыңыздар, сыртынан да көрсөтүп бердим сиздерге. Келиңиздер ушул дүкөнгө, сиздер үчүн ар дайым бул жак ачык. Телефон номерин калтырып коем. Эгерде ошол келип кийинем десеңиздер, эртең ачып бер десеңиздер, эртең бул жерге келет буюрса. Жакшы жакшы кийимдер бар бул жерде.